Жаны дайын. Мигранттардын боордоштор өмүрдөн кетти. Алардын арбагына табынайын. Жалпы кыргыз келип калса маңдайыма, жан дүйнөңдүн ыр менен дарылайын. Жанымдын азык кылып кыргыз үчүн каруумду казык кылып сайлайын. Хан Манастын урпактары барсыңарбы, караңымдан силердин кагылайын ай. Байыркан келе жаткан балбан кыргыз, Бакайдын ак батасын алган кыргыз. Эгемендиктен бери карай келе жатса, оокат издеп Орусияга барган кыргыз. Канчалаган уулдарыңдан айрылдың сен, хан какшап сыздап турган арман кыргыз. Канчалаган кылымдар өтсө дагы, көчмөндүгүн унутпаган кайран кыргыз ай. Ай, баракелде. Акындардын кептерин угуш керек, ата салтка көңүлдү буруш керек. Ак үйдөн суранарың элибиздин айлыгы көбүрөөк жумуш керек. Ала тоону чабам деп душман келсе, Айкөлдүн урпактары туруш керек. Ак жолтой жанымдагы жан досум бар. Алтымыштан ашканда сакал керек, ага чейин кичине мурут керек. Баракелде. Акын болуп калкыма ырдаганга, Айкөлдөн келе жаткан угут керек. Арабташып Америка жыттанбаган, ак калпак кыргыз деген булут керек ай. Ой, баракелде. Кара жол. Бирдаша асыл сөздү төккөндөрү өзүнчө ырахаттуу көрүнөт төкмөңдөрү. Сенин менин эсибизде бар чыгар, дос. Эмгек менен өзгө элге көчкөндөрү табытта кайтып келбей сөөгүң элге, табышка кайтып келсин көчмөндөрүң ай. Эй, баракелде. Мунайыз эл багына табылыптыр, улут үчүн шам болуп жагылыптыр. Арам иш арам бойдон эзел эле, агайын калкың үчүн арылыптыр. Атасынын маңдайы уулду көрүп, максатынан жан дүйнө дартайыгыптыр. Эли журтка таза суу беремин деп, эбегейсиз эмгек менен чамыныптыр. Ошо кезде агайран ажалдагы бир адамдын алам деп камыныптыр. Күүсү күчтүүң ажалдын бычагына, уулуңар күтүлбөгөн бурулуштан кабылыптыр. Асылбек, ичиң толо арманың бар, эл үчүн эгемен сөз салганың бар. Ар дайым кыргыз элди күлдүрүүчү же болбосо ыйлатуучу дарманың бар. Ичиңде жакшы кептин ойлорум бар, эл үчүн жакшы сөздү болжорум бар. Акшолтой сага кезек бере салса, аны гана эмне деп колдоруң бар. Ай, ей, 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 ей. Сакалың окшойт экен атаңызга, макалың окшойт экен апаңызга. Эй, окшойт. Саясат кылбайдан ушул жерден сакалдуу деп сыйлап сени жатабыз да. Эбале. Сакал койсоң азыр да жек көрүшөт. Манасты ширик деп жек көрүшөт. Манастың ар бир кыргыз тааныш керек. Манастан идеологияң алыш керек. Манас уксун башчың да, баатырың да. Манас уксун балаң да, катының да. Манас уксун ырчы өнөрпоз акының да. Манас уксун башчы, Манас уксун байың да, жакырың да. Манас уксун байгедей бакырың да. Манас уксун губернатор акимиң да. Мамлекеттин алган деп башкара алат. Манас бабам жок болсо кел акылымдан. Ой, керемет, баракелде. Жалгы кыргыз кейип турат маңдайымда. Маанилүү сөздөрдөн арнайында. Чет элде жүрүп кайтыш болгон тууган бизге ыраазы болсун даң арбайында. Эрдик деп эсептеймин мигранттарды, эмгектин жүрүп өлгөн майданында. Ак жолтой илим жанымда, айтышкан менин багымда. Мигранттардын ойлосоң, Америка, Корея, чет элге чейин кетишти. Бийикте жүргөн калкымдын баасына кимдер жетишти? Күлүп кыргыз тукуму күнөөсүз өлүп кетишти. Саан аркап турам дагы да, ой, кулуну болбой мекендин кургуру болду чет элдин. Хан какшап турам мен дагы, калыссыз доорго кекендим. Термелип жүрөм санаргап, терине жуунуп чекемдин. Ой, чет өлкөгө барышып, ал жактан акча табышып, кредит жапсаң экен деп анын ата энесине салышып. Эбале. Ол болбогон жерден кырсыктап, борондоп ажал табышып, чет элде жүрүп байкасаң, балдары кетти кыргыздын. Ата энесин багам деп, жандары кетти кыргыздын. Булуттун уулуң Унайыс алдагы кетти кыргыздын. Ой, айтпаска кандай дарман бар, ой, боло берет жалгандар. Орусия жеринен 17 кыргыздан айрылып, ой, акылым менен айран бар. Түпөйүл сенин жашооңду түшүнмөк беле дардаңдар. Уул кызын четке жөнөтүп өлүгүн тосуп алган бар. Ата энең үчүн мындан оор айтчадан кандай арман бар. Эбале, сүрөп олуруңуздар. Сүрөөңүзгө рахмат, көңүлдөгү жашырган мүдөөңүзгө рахмат. Жалпы элди чогуу кызыккан бирөөбүзгө рахмат. Эбале. Москвада өрт чалып, набыт болду канча кыз. Ошо кыздарды жоктошуп, боздоп бир турдук канчабыз. Арабыз биздин алардан кайчы кем, канчалыз. Сиз дагы эл мекен үчүн эмгектенип чарчаңыз. Ошол сиздин кылган эмгекке ыраазы болуп барчабыз. Бизге дагы чоң сыймык, биримдиктүү элиңден бир канча сыйлык алсаңыз. Жакшы сөздү тамырдан төккөнү бар, жакшы сөздү төгөм деп калк көпкөнү бар. Же болбосо элдин чиркин ак жүрөгүн жалындуу ак сөз менен өпкөнү бар. Бир кезде кыргызгадай мигрантка келип калган бир казактын көчмөнү бар. Эбале. Анын дагы жакшы чиркин элеси бар. Анын чиркин аша турган белеси бар. Акшолтойду калайыкка сыйлык кылган кайран чиркин казактан келген Майра деген элеси бар. Ой, керемет. Жакшы акын жандарынын асты болот. Жакшы акын жанга даба бакшы болот. Жакшы акын жакшы сөздүн айтар кезде жамбыга таамай точно атчу болот. Убакыт. Жакшы акын дайрадай акчу болот. Жакшы алып баруучу ага көзүн жапчу болот. Мына чиркин жанындагы Асылбегим кыргыздан асыл тукум аттуу болот. Чет элде кайтыш болбой кыздарыңар Майрадай бакыт тапса жакшы болот. Ой, баракелде. Аз кесен жакшы айтасың кептин баарын. Мейли эми бул учурду бөлүшөлү. Маңдайдагы калыстар аман койсо, кийинки айланпадан көрүшөлү. Азыркы чыкпай калган асыл сөздү кийинки айланпада төгүшөлү. Ой, баракелде. Акшолтой жанымдагы досум менин, бир дам акын жаныңа тете көрбө. Мигранттарды сен дагы ээрчип алып, чек арадан чепеңдеп өтө көрбө. Эй, кайран. Домбураңды колуңа кармап алып, Алматыга мигрант болуп кете көрбө. Эй, кайран. Бир кыргыз бир нече тилди билди. Бир кыргызым бир топ секта динди билди. Кыргызстанда паракорлор көбөйгөнүн, акмак эмес ал тургай жинди билди. Эй, кайран. Ооздачып карабай бийлигиңди, огудай деп кылып келесиң тирлигиңди. Аска жетип тап. Же тобулас кыргызым жашайсың сен, жетимдей өзүң кесип киндигиңди. Тазында ынтымак бирлигиңди, тааный турган кез келди кимдигиңдин. Эй, кайран. Ой, баракелде. Чоң рахмат. Кол чаап коюңуздар. Акжолтой Канат уулу Арыз Ата Асылбек Маратов.